Москва шаарындагы мекендештер, врач-стоматолог Анарбаев Бексултан сиздерге төмөнкү кызматтарды сунуштайт. Тиш алуу, сапаттуу тиш дарлоо, тиштеги таштарды ультразвук ыкмасы менен тазалоо, металлокерамика жана цирконий материалдары менен тиш салуу, брекет ыкмасы менен тиштерди түздөө, имплант салуу, балдар стоматологиясы жана башка. Толук маалымат +7 916 235 40 23 номеринде. Дареги, метро Заводская 2 выход, улица Автозаводская, дом 6, 3 мүнөт жакындыкта жайгашкан. Белгилеге түйүүчү нерсе, тиш алуу жана дарлоо учурунда оорусу жок кызмат көрсөтүү артыкчылыгы бар. Мекенден алыста тиш ооруп кыйналсаңыз, биз сиздерди күтөбүз. Орусия АКШ жана анын союздаштарынын аракеттери дүйнөлүк согушка алып келерин эскертти. Эгер Вашингтон Украинанын айланасында жаңжалды корчотуп, Орусиянын аймагына кол салууларды колдосо, АКШ жана анын батыштагы союздаштарынын аракеттери дүйнөлүк согушка алып келиши мүмкүн. Бул тууралуу Ростех мамлекеттик корпорациясынын жетекчиси жана Орус президенти Владимир Путиндин жакын адамы Сергей Чемезов билдирди. Биз тынчтыкта жашоого умтулабыз, бирок АКШ башына турган батыш согушту тутандырып жаткан кырдаалда биз даяр болушубуз керек, деди ал. Reuters агенттигинин суроолоруна жазуу түрүндө жооп берген Чемезов Кремлдин позициясын кайталап, атайын операция батыш менен Орусиянын ортосундагы жаңжал деп ырастады. Ошондой эле ал АКШнын Украинаны курал менен камсыз кылуу жана Орусиянын аймагына сокку урууга уруксат берүү аракеттери дүйнөнү глобалдык жаңжалга сүйрөп кетүү коркунучун күчөтөрүн эскертти. Чемезов кыйынчылыктарга карабай санкциялардан жакшы жактарын көрөт. Анын айтымында Boeing жана Airbus сыяктуу ири компаниялардын кетиши Ростехке учак өндүрүшү, энергетикалык жабдуулар жана медициналык жабдуулар рыногунда олуттуу үлүштөрдү алууга мүмкүнчүлүк берет. Биз кырдаалдын оң жактарын карап, керектүү тыянактарды чыгара алдык. Алардын бири батыш өлкөлөрү менен ишенимге негизделген биргелешкен бизнес мындан ары болбойт, деди Чемезов. Булак Суперкежи. Лукашенконун сөзүнөн кийин Беларустун Казакстандагы элчиси Тышкы иштер министрлигине чакырылды. Казакстандын Тышкы иштер министрлиги Беларустун Астанадагы элчиси Павел Утюпинди президент Александр Лукашенконун орусиялык телеканалга берген интервьюсунан кийин чакырды. Интервьюда Лукашенко бир катар постсоветтик мамлекеттердин, анын ичинде Казакстандын тышкы саясатын сындап, бул өлкөлөр эч нерсе бербестен Орусиядан бир нерсе алууну көздөйт деп билдирген. Казакстандын Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, ведомствонун жетекчисинин орун басары Мурат Нуртлеу Лукашенконун билдирүүсүнө макул эместигин билдирип, Казакстан буунун уставына жана эл аралык укукка ылайык тең салмактуу жана тынчтыкчыл тышкы саясат жүргүзүп жатканын баса белгиледи. Нуртлеу белгилегендей, Казакстан мамлекеттер ортосундагы бардык пикир келишпестиктерди саясий жана дипломатиялык ыкмалар менен чечүү зарылдыгына ынанат. Лукашенко ошондой эле Казакстанда бир нерсе болгондо Ак Орда Кытайга, Индияга же Пакистанга эмес, Орусия менен Беларуска жардам сурап кайрылганын айтты. Биз ал жака жарым күндүн ичинде жайгаштырдык. Биздин учактар Казакстанга конуп, абалды тынчтандырган, деген ал. Астана Казакстандын тышкы саясаты азырынча геосаясий шарттарда өзүнүн натыйжалуулугун далилдегенин баса белгиледи. Лукашенконун бул сөздөрү Арменияда да терс реакцияларды жаратып, демонстранттар Беларустун элчилигинин имаратына жумуртка, помидор жана картошка ыргытышты. Лукашенко маегинде Армения бийлигинин батыш өлкөлөрү менен жакындашуу саясатын сындап, армяндар бизден башка эч кимге кереги жок деп айткан. Булак Суперкежи. Депутат Нуржигит Кадырбеков УКМКда сурак берип жатат. Жогорку кеңештин депутаты Ыйман фондунун мурдагы жетекчиси Нуржигит Кадырбеков УКМКда сурак берип жатат. Эл өкүлү суракка кирип бара жатып, аталган фонддун ишмердүүлүгүнө байланыштуу чакырылганын айтты. Атайын кызмат азырынча Ыйман фондуна байланыштуу иш боюнча маалымат бере элек. Булак Суперкежи. Өлкөдө унаалардын каптал айнектерин караңгылатуу арзандады. Унаалардын алдыңкы каптал айнектерин караңгылатууга уруксат берүүнүн жол жобосу жеңилдетилип, баасы арзандады. Бул тууралуу транспорт каражаттары жана айдоочулук курамды каттоо боюнча мамлекеттик агенттиктин басма сөз кызматы билдирди. Маалымдалганда 2024 жылдын 1-сентябрынан тарта унаалардын терезелерин караңгылатууга уруксатты мамлекеттик органдардын бөлүмдөрүнө барбастан онлайн режиминде алууга болот.
Эми тонировкага уруксат алуу үчүн мамлекеттик агенттиктин бөлүмдөрүнө барбастан каалаган ыңгайлуу убакта онлайн кайрылса болот. Мамлекеттик агенттиктин бөлүмүнө кайрылган учурда түндүк тиркемеси аркылуу санариптик документтерди, паспорт жана транспорт каражатынын каттоо күбөлүгүн көрсөтсө болот. Транспорт каражатынын алдыңкы эшиктеринин каптал айнектерин күңүрттөөгө уруксат үчүн жыйымдын өлчөмү да өзгөртүлдү деп айтылат маалыматта. Жыйым төмөнкүдөй өлчөмдө алынат. Жеке жактары 50 000 сом, 500 эсептик көрсөткүч, юридикалык жактар 70 000 сом, 700 эсептик көрсөткүч, резидент эместер 90 000 сом, 900 эместик көрсөткүч. Жыйым буга чейин жеке жактардан 80 000, юридикалык жактардан 100 000, ал эми резидент эместерден 120 000 сом өлчөмдө алынып келген. Эскерте кетсек, каптал айнектерин күңүрттөөгө уруксат 1 жылдык мөөнөткө М1 категориясындагы жеңил унааларга жана таксилерден тышкары берилет. Транспорт каражатын тонировкалоого уруксаттын бар жоктугун Карчек кызматы аркылуу автоматтык түрдө текшерүүгө болот. Булак Супер KG. Криштиану Роналдунун YouTube каналы бир нече рекордду койду. Аль Наср клубунун португалиялык чабуулчусу Криштиану Роналдунун YouTube каналы бир нече рекордду койду. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Роналдунун YouTube каналы июль айында ачылган. Кече 21 августта футболчу каналына алгачкы видеосун жарыялагандан кийин 1 сааттын ичинде 1 миллион катталуучу катталган. Канал 1 сааттын ичинде көп адам топтогону жана бир күндө көп катталуучуга ээ болгону боюнча рекорд коюп, эң көп катталуучусу бар канал болуп калды. Учурда футболчунун Ур Криштиано деп аталган каналында 14 миллиондон ашык катталуучусу бар. Булак Супер KG.